Байсалов Эдил Жолдубаевич, силерге мына биз былтыр айына президент келгүчү Антоновка ВОС 2 боюнча, 795-жыл боюнча Самат Жексенович менен да сүйлөшкөнбүз. Биздин көйгөйүбүз документация боюнча ВОС экени. Жаңы эле эже суроо берди, ошого жооп ала алган жокпуз да ошол суроого. Анан экинчиси мошенниктер боюнча, биздеги поле боюнча. Самат Жексенович, силерге кайрылганбыз, сиз так маалымат бар сизде. Анан кийин азыр мошенник алдын ала атат. Сокулуктун милиция кызматкерлерине рахмат, иштеп атышат. Арыз менен кайрылсак, сразу эле реакция кылып, жапкычын жаап атышат. Бирок азыр ушул күнгө чейин дагы эле бизде бар да, дагы үч төрт аферист, мошенниктер калды. Ошолорду да бир көзөмөлдөп койсоңуздар, аты жөнү менен биз кайрылып, арыз жазып силерге кайрылабыз. Ошону бир көзөмөлүңөргө алып койсоңор дегенбиз.